Өкмөт былтыр күздөн тарта чакан жана орто бизнес жаатындагы ишкерлерге 1 миллион сомдон 3 миллион сомго чейин пайызы жок насыя бере баштады. Ай эле бизге жардам, жакшы жардам болду. 0% менен болгон деген. Ишенбей атып, ишенип кой барайынчы деп, неужели деп бүт патенттерим чогултуп алып бардым эле. Буйрук болуп алып калдым. Рахмат өкмөткө. Пайызы жок насыя алыш үчүн ишкерлер мыйзамдуу иштеп, акыркы 6 ай ичиндеги патенти болушу зарыл. Насыяга 250 000 сомдон ашык суралса, күрөө коюлат. 250 000 сомго чейин биз алып кредит алып коёт, күрөө койбойт. 250 000 сомдон өйдө күрөө коюлат да. Былтыр Финансы министрлиги коммерциялык банктарга чакан жана орто бизнести ыкчам колдоо долбоорун алканда 1 миллиард 756 миллион сом бөлгөн. Пайызы жок насыяны 4200 ишкер алды. Орто жана чакан бизнес биз жардам берсек, ошо мамлекетибиз жардам берсе, бул экономиканын мультипликативдик эффектине жардам берет. Долбоордун максаты пандемия учурунда кризистен кыйналган ишкерлерди ар тараптан колдоо, жумуш орундарын сактап калуу жана ишканалардын өнүгүшүнө колдоо көрсөтүү.